الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Алла субханала ва таалага шүкүрлөр, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават, салам, дуа тилектерибиз болсун. Урматтуу бир туугандар, аталар, апалар, ага, эже, ини карындаштар, Кудайым кылган умраларыбызды кабыл кылсын. Я Алла Тааланын эң ыйык жайы болгон Меккеде турабыз. Мына канча умраларды, тавафтарды кылып атабыз. Алла Таалам баардыгын кабыл кылсын. Кудайым ошону элге көрүнөйүн, мактанайын, рия кылайын, ой, мен Меккеге барып келдим деген ушундай мактаныч сезимдерден Кудай Таала сактаган болсун. Бир ибадат кыла турган болсок, ошону чыныгы Аллах үчүн ушул жерге келгеним, мен Алла Тааланын ыраазылыгы үчүн келдим деп, ошондой ниет менен анан ибадат кылышты Кудай Таалам насип кылган болсун. Бир туугандар, мына бүгүн ошо канча күн жүрүп, мына кээ бир бир туугандар ушул жерде келип, ушул ажылардын дубасын алалы, ушулардын батасын алалы деп келип, мына дасторкон жайып атышат. Алла Таала кабыл кылган болсун. Мына курбанчылыктарды союшуп, моундай дасторкон жайып, ажылардын баталарын алалы деп атат. Бул ажылар, умрага келгендер Алла Тааланын коноктору болот, бир туугандар. Алла субханала таала ушундай бир жакшы көргөн инсандарды мына ушул жерге буйруйт экен. Баардыгыбыз бактылуубуз деп эсептейли, ушул жерге келип атабыз. Алла Таалага шүгүрлөр болсун. Ар бир келгенибизде мына Каабатулланы жанагынтип таваф кылып атканда, бир туугандар, ушуну унутпайлы: бир жана көр темир, алтын күмүшкө мынтип чапталып калган даттарды ушу ысык темир менен алып барганда, ошо ушинтип күбүлүп күбүлүп түшөт экен. Ошо сыяктуу күнөөлөр күбүлүп түшөт деген, бир туугандар. Күнөө түшүп атканын биз көзүбүз менен көрбөйбүз. Эгер көзүбүзгө көрсөткөндө, ошо Каабатулладан чыкпай коет элек, бир туугандар. Ошондой касиети бар. Умранын биринчи касиети — күнөөлөрдөн адам жуулат деген. Хаджул мабрур деп, кабыл болгон ажылык. Ажылыкка келгенде, билесиңер, азыр умра эми ажылыктын бир ондон бири эле нерсеси болот. Ажылыкка келгендер жакшы билет. Ажылыкта ал хаджу машакка дейт, ажылык бул машакаттуу иш деген. Ажылыкка келгенде, эгер ажылыгы кабыл болуп туруп кайта турган болсо, анын сыйлыгы бир гана жаннат деген. Алла Таала бир гана бейиш менен сыйлайт деген. Ушунчалык улуу ибадат. Ошон үчүн, бир туугандар, келдикпи? Мына биздин келгенибизге бир жума болуп атат. Бул жамаат канча күндөн бери бул жердесиздер. Баардыгыбыз аракет кылып, бул жерде кайрат кылып. Алла Таала да кайраттуу кишини сүйөт. Кайраттуу, ибадатта да кайраттуу, күчтүү болгонду, жашоодо да күчтүү болгонду Алла Таала сүйөт. Урматтуу бир туугандар, келиңиздер, күчүбүздү жумшап, ошо Каабатулланы көбүрөөк таваф кылып, Харам мечитке барып, Куран окуп, ошол жерде зикир кылып, Алла Таалага ыйлап дуба кылалы. Көрдүңүздөр, бул Алла үчүн, чыныгы Кудай үчүн коркуп, Кудайдан коркуп ыйлаган, Алла Тааладан үмүт кылып туруп, көздөн жаш чыга турган болсо, тозоктун отун жеңилдете турган ошо нерсе болот. Тозок алоолонуп күйгөндө, океандарды үстүнөн куюп ийсеңчи, өчүрөм деп, дүнүйөдөгү океандарды алып барып куя турган болсоң, океаның кошо күйөт экен, урматтуу бир тууган. Бирок көздөн чыккан, Алла үчүн деп, эч ким көрбөй, чыныгы Кудай, сен, мен сенин кулуңмун, сенден коркомун, сенден үмүт кыламын, сен улуусуң, сен кудуреттүүсүң деп, Алла Таалага жалынып, чындап көзүнөн Алладан коркуп, Алладан үмүт кылып, көз жаш чыга турган болсо, бир тамчы көз жаш тозоктун отун да жеңилдетет экен. Бир туугандар, ушундай кымбат турат биздин бир тамчы көз жаш. Каабатуллага кирип: «Эй, Аллахым, мен күнөөкөр пендеңмин, тоодой күнөөлөрүм менен келдим, бирок сенин тоодон да улук болгон сенин кечиримиң бар, тоодон да улук болгон ырайымың бар, тоодон да улук болгон сенин боорукерлигиң бар. Ошо боорукерлигиңе таянып келдим. Дубаларды кабыл кыла турган улуу затсың, Алла Таалам. Сен бергенди жакшы көрөсүң, мен сураганды жакшы көрөм. Кудайым, мен сураганымдын баардыгын бересиң», — деп, чындап көзүбүздөн жаш чыгара турган болсок, бир тамчы көз жашыбыз бул дүнүйөдөгү бүтүн суу, дарыя, деңиз, океандардын баардыгын алып келсең, андан оор турат. Бир туугандар, баардыгыбыз бул нерсеге өтө көңүл буралы. Экинчи нерсе, бул жерге келгенден кийин, Кудайым буюрса, күнөөдөн жуулуп, ушундай биринчи Алла Тааланын белеги: Алла Таала Каабага алып келип, тавафтарын кабыл кылып, умраларын кабыл кылгандын дубасы кабыл болот. Экинчи күнөөсү жуулат. Экинчи, Алла Тааланын береги, дайыма дубасы кабыл болгон инсан болот. Ошон үчүн, билесиңер, бизде салтыбыз бар: ажыдан кайтып баргандарды килем менен тосуп, үйүнө чакырып, баласын алып келип, отура калып дуба алсын деген ошо хадистерге таянып, ата бабабыздан келаткан салт болот. Үчүнчү нерсе, бир туугандар, Кудайым буюрса, жаман өлүмдөн сактайт деген. Алым, умрасы кабыл болгон адам, ажысы кабыл болгон адам, Кудай сактасын, жаман өлүмдөн Алла Таала сактайт дейт. Кудай Таала жакшы жашамак бар, жакшы өлмөк жок деген сөз бар. Бул дүйнөдө баардыгыбыз, Кудайга шүгүр, тагдырыбызда бар экен, жакшы жашап атабыз. Бирок баардыгыбыздын башыбызга бир күнү өлүм келет. Бирок кандай өлөт, Кудай билет. Жаман өлүмдөн Кудай Таала сактасын. Эй, оозума суу тамызып койчу, эй, мени көтөрүп койчу деп бактыргандан Кудай Таала сактаган болсун. Баардыгыбыз бул дүйнөдө калиманын үстүндө, диндин үстүндө, оозубуздан Куран агылып атып, дүнүйө менен коштошту Кудай Таала насип кылсын. Дагы бир белеги, бир туугандар, умрага келген адам кедейликке калбайт деген. Алла Таала кембагалчылыкты көрсөтпөйт, ырыскысын берекелүү кылып салат деген, үст үстүнө берекелүү кылып салат. Биздин Абу Ханифа рахимахуллаху алейх, билесиздер, биздин мазхабыбыз Абу Ханифанын мазхабындабыз, ханафи мазхабдабыз деп атабыз. Ошо ханафи мазхабын түздөгөн Абу Ханифа деген улуу зат 55 жыл, 55 жолу ажылык кылган. Умра эмес, ажылыкка 55 жылы келген экен. Өзү 70 жыл өмүр көргөн. 15 жашынан баштап, көрдүңүздөр, жылына келишти Кудай Таала насип кылган. Бир бул жыл келдим дагы, эми келе аламбы, келе албаймынбы дебейли. Э, Кудайым, мен дагы келемин ошол жерге, менин балдарым келет, неберелерим келет, туугандарым келет. Кудайым, ушул жерлерге менин кыяматка чейинки урпактарым келип турсун деп Алла Тааладан тилейли. Алла Таала баардыгыбыздын дубаларыбызды кабыл кылсын. Могу дасторкон ээлерине үмүт кылып, ушу Алланын жолуна келген инсандардан бир дуба алайын деп, ушул жерлерге дасторкон жайып аткан бир туугандарыбыздын жүрөгүндөгү тилектерди баардыгын берген болсун. Меккеде, бир туугандар, Каабада, Меккеге кирип бир сооптуу иш кылсаң, Алланын берекеси менен Кудай Таалам 100 000ге, 100 000ге көбөйтөт экен. 1 сом садака берсең, 100 000 садака бергендей болосуң. Алла Таала кылган, койгон дасторконуңарды ошо 100 000ге көбөйтүп берсин Алла Таала. Бул дүйнөдө ушундай, ушуну унутпайлы. Астыбызда орозо келатат, бир туугандар. Бул жерге келгенде, кайра кеткенде пайгамбардын сыпаты менен сыпаттанып кетели. Барганда башкача адам бололу, боорукер бололу, бирөөнү көрө албай кысканган адаттарыбызды таштайлы, ушакчылыкты таштайлы, чагымчылдыкты таштайлы, ташбоордукту таштайлы. Бир туугандар, бул жерден өзгөрөм деп Алла Тааладан сурайлы: Кудайым, пайгамбардын сыпаты менен сыпаттандыр деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, билесиңер, ушу өзүнүн адеби менен ушундай ааламды багындырган. Көрдүңүздөр, азыркы күнгө чейин пайгамбарыбыз ушинтип айткан эле: пайгамбарыбыз берекелүү болгула, пайгамбарыбыз жоомарт болгула деген деп туруп, баардыгыбыз жоомарттыкка аракет кылып атабыз. Пайгамбарыбыз ушундай ибадат кылгыла деп айткан деп, ибадат кылып атабыз. Көрдүңүздөр, мунун баардыгын эмне менен кылган? Мунун баардыгын өзүнүн адеби, акылагы менен кылган. Пайгамбарыбыздын сыпаты менен сыпаттанышты Кудай Таала насип кылсын. Тышыбыз мусулман болуп, оозубуз калиманы сүйлөп, кылган ишибиз кафырдыкы болбосун. Кел, пайгамбардын адеби акылагы эмне? Пайгамбардын адеби акылагы, келиңиздер, ушуну унутпайлы. Дайыма намазга бекем болот эле, орозону орозодой тутат эле, аманатка бекем болот эле. Бирөөнүн акысын жегенди пайгамбарыбыз ушундай эң жаман көрөт эле, жалкоолукту эң жаман көрөт эле. Пайгамбарыбыз бир туугандар менен мамиле кылат эле, атага, энеге жакшылык кылганды пайгамбарыбыз үйрөткөн эле, жубай менен ынтымактуу жашаганды пайгамбарыбыз үйрөткөн эле, кызды, баланы сүйүүнү, аларга илим берүүнү пайгамбарыбыз үйрөткөн эле. Пайгамбарыбыздын Фатима деген кызы бар эле, пайгамбарыбызды ушундай жакшы көрөт эле. Пайгамбарыбыз өлүм төшөгүндө Айша энебиздин үйүндө жатканда, Фатима энебиз кирип, жанында ушинтип өңгүрөп, ушинтип ыйлап атат эле. Ошол кезде Фатима кызын кучактап туруп, пайгамбарыбыз бир нерселерди шыбырады. Ошондо Айша энебиз айтат: «Эй, кызына эмне айтып атат?» деп, жүрөгүмдө бир аз кызганыч пайда болуп кетти дейт. Ошондо туруп, баягы өңгүрөп ыйлап аткан кызы туруп, күлүп, жылмайып, ушинтип жыргап калды дейт. Кийин сурадым: «Эй, Фатима, Атаң эмне деди дегенде, атам ушундай кучактап туруп: «Кызым, кайгырбагын, мен бул дүйнөдөн кеткенден кийин менин жакындарыман, менин балдарыман эң биринчи артыман бара турган сенсиң», — деп айтты. «Ошондо сүйүндүм», — деген. «Менден кийин тез эле сен өлөсүң», — деп айтканга ушунча сүйүнгөн. Көрдүңүз, ата менен баланын сүйүүсүн пайгамбарыбыз орнотот эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Каабага киргенде, капырлар алып келип, ушундай төөнүн ич агарындарын башына жардырып, ушинтип боксак кылып булгап атат эле. Ошондо Фатима энебиз ошо харам мечитке кирип барып, ошо кафырларды уруп согуп, атасын кучактап өпкүлөп атат эле. Ата менен кыздын, эне менен баланын, ата менен баланын сүйүүсүн пайгамбарыбыз үйрөткөн эле. Пайгамбарыбыз келе электен мурун, ушу Меккеде пайгамбарыбызга пайгамбарчылык келе электен мурун, өзү кыз балалуу болуп калса, алып барып туруп тирүүлөй көмүшөт эле. Ушул жердегилер ошондой салт эле. Көчөдө жүрө албай калат эле. Кыз баласы үйүндө чоңоюп, көнбөгөн адам көчөгө баса албай калат эле, адамдардын бетин карай албай. Курани Каримде: «وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب». Эгер бир адамга ошол кезде, караңгылык учурдагы абалды Алла Таала Куранда ушундай деп сүрөттөгөн. Бирөөгө, пайгамбарыбыз келе электен мурун ушул жерде басып жүргөн арабтарда бирөөгө: «Эй, сен кыздуу болдуң, үйүңдө аялың кыз төрөдү», — деп сүйүнчүлөп келсе, уялганынан жүздөрү капкара болуп кетет эле дейт. Анан эки анжы ойдо калат эле: ошол кызды алып барып тирүүлөй көмөмбү же жанымда сактап кор болуп жүрөмбү деп, ушинтип ойлонуп калышат эле деген. Ошенткен коомго, ошондой айбандан төмөн болуп калган коом, аалам, ушундай ааламда адамзаттын кылыгын жер бети көтөрө албай калган учурда пайгамбарыбыз келген. Пайгамбарыбыз мына пайгамбарлык менен, өзүнүн улуу сыпаттары менен, Аллага болгон жөлөнүүсү менен мына дүнүйө элин ислам дининин астында чөгөлөткөн. Бир туугандар, келиңиздер, бактылуулук каалайбызбы? Дүнүйөдө 8 миллиард адам жашайт. Бир дагы адам бактысыз болуп калууну каалабайт. Баардыгыбыз бактылуу болушту каалап атабыз. Бирок бактылуулук каякта? Алла Таала бактылуулукту каяка катып койгон? Бактылуулукту диндин ичине каткан. Дин менен жашайлы, бир туугандар. Бирөөгө жамандык кылбайлы, бирөөгө зулумдук зөөкүрлүк кылбайлы, бирөөнүн акысын жебейли, намаздарыбызга так бололу, орозолорубузду туталы, ата энени сыйлайлы, бир тууган менен карым катнашты күчөтөлү. Үйүбүздө адамдар бизди көргөндө: «Эй, ишеничтүү адам бул, сүйлөсө чын сүйлөйт, мунун оозунан калп чыкпайт, бул дайыма намаз окуган, Кудайдан курккан адам», — деп ушинтип сыпаттаналы. Ошондо анан бактылуу болобуз. Акча менен же башка менен эмес, бир туугандар, динде бактылуулук бар. Үйлөрүбүздө холодильнигибизди ачканда, эч күмөнсүз, булардын үйүндө бардык нерсе адал, булардын балдарынан да жамандык көрүп болбойт, атасы жакшы адам, ушу тарбияны көргөзгөн деп, дин менен жашайлы, бактылуулукка барабыз. Алла Таалам, ушул жерде Алла Тааладан суранарыбыз, баардыгыбызды дин менен жашатсын, умраларыбызды кабыл кылсын. Кудайым жер каратпасын, эки дүйнөнүн бактысын берсин, алыста калган мекенибизге тынччылык берсин. Кудайым согуштан сактасын, ушу арман көз жаштардан сактасын, ыйлаган онтогон үндөрдөн сактасын. Ушу колу бут иштебей, төшөккө жатып калып, ар кимдин колун карап калгандан Алла Таала сактаган болсун. Ыйманыбызды бекем кылсын. Алла Таала бергенине шүгүр бере турган каниеттүүлүк берсин. Баардыгыбызга ден соолук берсин. Алла Таалам башчыларыбызды колдосун, карапайым элибизге жакшылык берсин, дүнүйө элине тынччылык, аманчылык берсин, ооруларга шыфа берсин. Кудайым баардыгыбыздын дубабызды кабыл кылсын, умраларыбыз кут болсун, кабыл болсун. Бирахматика.